Siz 42. берененин 4-пунктундагы окуңуз. Ал жерде дагы айтылып туруп атат. Эмне деп атат? Сиз астыңызга алың регламентти. Айтпайсың, окуй аласың, окуп койбойсуң башка аны. Мен окуй алам, сиз антип Адам Ихсанбаевич, сиз комитет жыйын өткөрбөй эле сурамжылоо жолу менен кол коюп берсе болот деген кайсы жерде бар? Адам Ихсанбаевич, мага асылбай сүйлөңүз. Кимге? Мага асылбаңыз, орун Сизге басар. кимге айттым? Айтып атпайсызбы, орун басары деп. Сиз жогорку кеңештин төрагасынын орун басары болуп Жок, бул калдыңыз. жерде айтып атпайсызбы? Төрага дагы орун басарды. Балдар айлана, аягына чейин уккула сөздү, угуп үйрөнгөн, деппин да, деп ойлодум. Ихсанбаевич, бул Айбек Осмонов депутат. Балдар деп эле анын балаңыздай уруша бербеңиз. Ал урматтуу Айбек Осмонов деген депутат. Бала биринчи кезекте балдар дегенге сүйүнгүлө. Жигиттер деп, балдар деп, аксакалдар деп, эжелер деп ушинтип айтылат кыргыз. Сиз эми мындай да, Адам Ихсанбаевич, биз сизди сыйлайбыз, тажрыйбалуу депутатсыз. Мына президент болом деп жүрөсүз. Алла өмүрүңүздү берсин. Но эми бүт мамлекеттин саясатына каршы сүйлөй бербеш керек да. Кичине өзүңүз мына иманды, хадисти түшүнөсүз, ниетти түзөшүңүз керек. Эми Россияга барсак деле бир нерсени колдобой койсок, Кытайга барсак, биз депутаттардын максаты тышкы саясатыбызды күчөтөлү деп атабыз. Мындай сөз болуп атат да, Шайлоо мырза. Бардыгына каршы чыгайланды. Туруп кеңилгенде бүгүн дагы кворум кылып чыгып кетели. Саңар жаштар. Туруңуздар. Жаштар мына экөө баш кошуп атат. Жакшы ниетте, жакшы ниетте. Мен айтып атам, никесин кыйып туруп баш коштургула деп атам. Шариятты жөн койгула. Сүйлөбөгүлө шарият жөнүндө. А силер экөөнү үйлөп коюп 40 күндөн кийин келгиле эми. Никесин кыйып коелу деп чүлүксүңөр. Андай түшүнөм. Бир сөздүн жарымын угуп, жарымын укпай туруп деле асыла бересиңер, аны да түшүнөм. Кандай деп атат? астыңызда болсун. Эми сиз кимде окуучумун, оку деген. Окуй албайсыңар. Себеп билесиңер ошол жерде туура эмес. Биз окуй алабыз. Ошол жерде Адам кыйшык Ихсанбаевич, жазылган. биз окуй алабыз. Урматтуу, Биз өзүбүздүн милдетибизди так аткарабыз. Мен суроо берейинчи. Уланбердиевич, мындай суроо берейинчи. Бул жерде мындай бир орчундуу маселе. Ошол комитеттин жыйындары таң калыштуу бир жагдайга туура келип калды. Мына ошол ратификация маселелеринде Кытай менен болгон эки келишимди сурамжылоо жолу менен чечип бердик деп айттыңыз да өткөндө. Жогорку кеңеште. Төраганын орун басары дагы боло берет, регламент бузулган жок деген бойдон өтүп кетти. Силер мага көрсөтүп берсеңер да, кайсы статьяда регламентте комитет жыйын өткөрбөй эле сурамжылоо жолу менен кол коюп берсе болот деген кайсы жерде бар? Кытай менен болгон эки келишим тең мыйзамсыз азыр. Эгерде ушундай жол менен кете бере турган болсо, Уланбердиевич, мен чечкиндүү түрдө сиздин комитеттин төрагалыгыңызга татыктуу же татыксыз экениңиз жөнүндө маселе коюшум керек болот. Себеби биз күлүп жайнап отуруп, келечектеги урпактардын тагдырын ойноп күлүп чечип коюп атабыз. Бул ратификация деген эл аралык маселе бул. Эл аралык өтө катаал маселе, оор маселе. Анан оюнчу катарында көрүп эле сурамжылоо жолу менен кол коюп бердик деп. Андай болбойт. Мына ошол жыйынды алып барган төраганын орун басары дагы мага көрсөтүп бере албайт, кайсы статья бар. Сиз дагы айта албайсыз. Регламенттин кайсыл жеринде сизге уруксат берип атат ошону. Телпеңдеп чуркап келе калды бул бөлүм башчы. Ал башка маселе жөнүндө кетет ал. Ал башка маселе. Мына ошол силердин да маселеңерди коюш керек. Себеп ар кандай төраганын башын айландырып аткан ошол силер болосуңар, ошо бөлүм башчылары. Силер окубайсыңар көпчүлүк учурда. Булар окуган киши катарында барып керектүү кагазды алдыңарга таштай коет. Андай болбош керек. Бул оор маселе. Эл аралык маселе. Ошондуктан мен өткөндөгү жогорку кеңештин жыйындагы көтөргөн маселени мыйзамдардын так аткарылышын көзөмөлдөө комитетке жүктөлгөн. Мен баса белгилеп айтышым керек. Андай кылбай жүргүлө. Кечиресиз. Уят болот. Процедура. Адам Ихсанбаевич, мага асылбай сүйлөңүз. Кимге? Мага асылбаңыз, орун басары. Сизге кимге айттым мен? Айтып атпайсызбы, орун басары деп. Сиз жогорку кеңештин төрагасынын орун басары болуп Жок, бул калдыңыз. жерде айтып атпайсызбы? Төрага дагы орун басарды. Балдар айланайын, аягына чейин уккула сөздү, угуп үйрөнгүлө. Ислам иштейт. Силер эмне болуп калып атасыңар? Мен жогорку кеңештин төрагасын айтып. Жогорку кеңештин. Адам Ихсанбаевич. Мындайда балдар, мындай болуп калдыңар да силер. Ушул сөздүн аягын укуп үйрөнгүлө. Мен жогорку кеңештин төрагасынын орун басарын айтып атам. Уят болот балдар.
Рахмат. Ушундай деппин да, деп Атакан ойлодум. Кимсанбаевич. Келип атабыз. Бул Айбек Осмонов депутат. Балдар деп эле онун балаңыздай уруша бербеңиз. Ал урматтуу Айбек Осмонов деген депутат да. Бала биринчи кезекте балдар дегенге сүйүнгүлө. Жигиттер деп, балдар деп, аксакалдар деп, эжелер деп ушинтип айтылат кыргызда. Адам Ихсанбаевич, болдуңузбу? Уруксат берсеңиз. Айтыңыз. Уруксат берсеңиз, сиз айткан боюнча Кытайдагы ал мыйзам эмес. Ал эч кандай бир Макулдашуу. ал болгону макулдашуу. Макулдашуу кайсы учурда макулдашууга барылат? Ал болгону маданият тармагындагы макулдашуу. Кандай тармакта болсун ошол болсун, комитеттин жыйынында макулдашууга макулдук берилет. Эми ал жыйында Комитеттин сиз жыйыны өзүңүз өткөн билесиз, жок. мен жок элем, мен командировкада элем. Мен кеп ошондо, бирок сиз жооп бердиңиз ошондо. Мыйзамды өттү, сурамжылоо жолу менен кол коюп бердик деп баары. Мен комитеттин төрагасы катары Адам Ихсанбаевич, комитеттин ишмердүүлүгүнө жооп берем. Жооп бербей атасыз. Үчүнчү жолу жыйын болуп атат, үчүнчү жолу кворум болбой атат. Кана үчүнчү жолу, мына үчүнчү жолу кворум болуп өтүп атат. Адам Ихсанбаевич. Эми айтат десе эле, дей берет десе эле боло бербейт да. Сиз айткандай эле. Аман болуңар. Жумушту баштайлы, урматтуу депутаттар. Болбосо Жок. жабык жыйын кылайлы дагы, эркекче сүйлөшүп алайлы. Жабык эмес, ачык эле жыйын болуш керек бул жерде. Урматтуу Жашыра депутаттар, турган азыр нерсе. өзү биз күн тартибинде биринчи маселени карап атканбыз. Өзү биринчи күн тартибиндеги маселени бекиттик. Күн тартибиндеги маселени карап бүтөйлү. Андан кийин өзүбүздүн ич ара маселебизди жабык түрүндө карап алсак болот. Урматтуу. Мынаны келгенин карабайсызбы? Февралда сүйлөгөн экенсиңер дейт, февраль, март, апрель, майда жооп берип атабыз дейт. Ушундай мамиле болбош керек да. Эмне үчүн комитеттин депутаттары февралда сурасак биз, булар майда жооп бериш керек. Май бүтүп атабы бүгүн? 2 күн. Келиңиз, азыр министр боюнча маселени көтөрөлү. Мен сиздер кандай сунуш бересиздер? Анан бул дагы Шайлоо Карабекович, колдоп бергенге даярмын. Чыңгыз Азаматович, мына биринчи маселени күн тартибинде карап атабыз. Мыйзам боюнча биринчи маселени күн тартибине киргизгенден кийин карап бүтөйлү. Урматтуу депутаттар. Улан Мына- Бердебаевич, мен сизди сыйлап кол көтөрдүм. Күтүп атам, процедураны боюнча Жок. сөз сүйлөйүн деп атам. Бардыгына бердиңиз, мага бербей жатасыз. Бул эмне Мен деген сизден мамилени жасап атасыз? уруксат сурап атамын. Мен кол көтөрдүм, мага бериңиз, мен процедураны боюнча сөз Чыңгыз сүйлөйүн деп Азаматович, атам. сүйлөңүз. Урматтуу кесиптештер, былтыр чү дегендей эле биздин комитетибиздин алкагында баарыбыз силер күбө болдуңар. Ушул маселени биз көтөргөнбүз, принципиал түрдө. Кандай маселе болбосо, бүт маселелер биз ушул жерде кезектеги отурумузда карашыбыз керек. Эч кандай опросный путем жазабашыбыз керек деп чечкенбиз. Добуш бердим, добушка койдум, добуш баардыгыңар силер бердиңер. Бир эле маселе мейли, бул биздин кесиптештерибиздин иш сапарлар жөнүндө ушундай уруксат берилди. Себеби ар кандай жагдай кырдаал болушу мүмкүн, депутаттар ушул эле жумада кетиши мүмкүн. Бирок калган маселелер боюнча мыйзам болсо же келишим болбосо, бүт эме кагаздар биз расмий түрдө жыйыныбызда карашыбыз керек деп чечкенбиз, туурабы? Ошондон бери мен бул чечимден таянбай, мен ошондон бою мен турабын. Мурунку комитеттин төрагасы катары. Ошондой, ошон үчүн да бир жолу мен эскертип кетким келет. Ушундай чечим болгон. Эгер ушундай фактылар бар болсо, урматтуу депутаттар, урматтуу кесиптештер, анда давайте өзүнчө бөлөк карабайлыбы бул маселени. Канча деген мыйзамдарга жана келишимдерге ушундай опросный путем уруксат берилди. Анда тиешелүү бөлүм бизге маалымат берсин баарыбызга. Бул маселени өзүнчө бөлөк эме карап көрбөйлүбү? Мен мисалы биринчи жолу азыр ушундай угуп атам. Эгер ушундай фактылар бар болсо, бул туура эмес менимче, регламент буздук. Себеби биз биякта эмнеге анда отуруп атабыз? Анда бейрасмий түрдө бүт эме чечимдерди кабыл алсак болот. Элибиз бизди карап атат, түз эфирге чыгып атабыз, ар бир маселе боюнча кылдат мамиле менен биз ар бир маселени эме карап атабыз, суроолор берип атабыз. Элибиз эме карасын, баа берсин. Биз элдин өкүлдөрүбүз катары ушул жерде атайын эме суроолорду берүүгө келдик. Ошондуктан менимче принципиал түрдө опросный путем болбош керек, урматтуу кесиптештер. Андан кийин бөлүм бизге эме маалымат берсин, канча ушундай эме мыйзамдар жана келишимдер кетти. Рахмат. Рахмат. Урматтуу кесиптештер, саламатсыздарбы, урматтуу чакырылгандар. Биринчиден, чындыгында ушул күнгө чейин бизде комитет болбой келди, 2 жолу, үчүнчүсү. Бул эмнени билдирет? Эми ачык айтып коюш керек. Бул жерде көптөгөн чечимдер биз кабыл алып атабыз, колдоп атабыз. Бирок ошол чечимдер
өтпөй калып жатат. Урматтуу Улан Бердибаевич, бул жерде сиздин дагы жоопкерчилигиңиз чоң. Мисалы 6 ай мурун, 4 ай мурун, 3 ай мурун, 6 ай мурун биз Шайлыбек Карабекович экөөбүз көптөгөн сунуштарды берип, ушул жерден добуш менен кабыл алынган. Ошолордун бири да жок экен да, мен сурасамчы. Бир министрликке кетпептир. Ошол боюнча дагы сиз ошолорду жакшы карап коюшуңуз керек. Анан бир нерсе десе эле колуңардан эмне келет деп айтат экенсиз. Төрага да эмне мени коркутасыңарбы деп айтасыз. Ондой дебеңиз. Сизди эч ким коркутпайт. Бул жерде баарыбыз эл өкүлүбүз, кыргыз элине, жерине так таза иштейли деп келгенбиз. Ант бергенбиз. Мыйзамды бузбайбыз деп. Мыйзамды бузган убакта биз жооп беребиз деп айтканбыз. Ошондуктан чындыгында мен кесиптештерге кошулам. Бул жерде чечимдер чыгып атат. Биз добуш берип атабыз, бирок ошонун таянагы жок болуп жатат да. Чыңгыз Азаматович эң туура нерсени айтты. Мына Улан Болотбекович да өткөндө жалпы жыйында туура нерсени айткан, регламент боюнча, кандай каралыш боюнча. Мындан кийин андай нерсени жок кылайлы дагы, ушул жерде каралган маселени карайлы. Анан сурамжылоону токтотойлу. Өтө зарыл болсо карап берели, макул. Бирок зарыл эмес маселелерди эле биз сурамжылоого өткөрүп атпайбызбы? Эми чындыгында ачык ушундай да. Мындай болгон окуя. Сиз буну туура кабыл аласыз деген ойдомун. Анан эми өзүңүздүн эркиңизде өзүңүздүн сөзүңүз бар. Кандай кабыл аласыз, аны өзүңүздүн ишиңиз. Эми мен сизге сиздин өзүңүздүн орун басарыңыз катары айтып койдум. Себеби мага дагы кайрылып атат биздин мүчөлөр бардыгы. Рахмат. Рахмат, Айбек Жапарович. Айтылган маселелериңиздердин баардыгын эске алабыз. Шелкараш, сөз сурап атасызбы? Анда, урматтуу депутаттар. Процедурный болуп аткандан кийин мындай. Улан Бердибаевич. Кытай менен болгон эки келишим мыйзамсыз деп сиз мойнуңузга алышыңыз керек. Биз жөн эле сүйлөп эле артынан макул балдар ушундай болуп калды, эртең кийин андай кылбайлы деп кете беребизби? Мыйзамсыз экенин мойнуңузга алышыңыз керек. Сурамжылоо жолу менен комитет өтпөйт. Сурамжылоо жолу менен макулдашууну болгондо дагы чоң мамлекеттер менен макулдашуу эч качан жүргүзүлбөйт. Бул мыйзамсыз. Кандай мыкты келишим болбосун, мыйзамсыз. Ошол мыйзамсыз келишимди көтөрүп Кыргызстандын атынан барды Пекинге. Урматтуу Адакан Кысанбаевич, эгерде мыйзамсыз боло турган болсо, сиз депутат катары толук кандуу укугуңуз бар. Конституциялык сотко кайрылганы. Конституциялык сотко кайрылыңыз. Эгерде туура эмес, мыйзамсыз деп тапса, мыйзамсыз деп тапсын. Эгерде мыйзамдуу деп жол берсе, жол бергенди. Бул жерде мына сиз айтып атасыз, мына 86-чы берененин 3-бөлүгүндө ачык добуш берүү боюнча айтылып атат. Сиз түшүнүң, аягына чейин окуңуз ошону. Аягына чейин окуңузчу. Кандай учурда? Сиздин астыңызда болсун, мен анан окуйм. Мен астында жок азыр регламент. Жок болсо астыңызда болсун, анан мен окуйм. Анда аягына чейин окуңуз. Эгер жогорку кеңештин жыйынында деп атат. Жогорку кеңештин жыйынында. Жогорку кеңештин жыйынында деген жок. Эмне деп атат? Кандай деп атат? Астыңызда болсун. Эми сизге эмне окучумун, оку деген. Окуй албайсыңар. Себеп билесиңер ошол жерде туура эмес. Биз окуй алабыз. Ошол жерде кыйшык жазылган. Биз окуй алабыз. Урматтууга. Биз өзүбүздүн милдетибизди так аткарабыз. Мен суроо берейинчи. Улан Бердибаевич, мындай суроо берейинчи. Адакан Кысанбаевич, азыр Кытайды биз эмне туура эмес кылып коюппузбу? Кытай менен Кыргызстан мамилеси күчөбөш керек беле? Күчөтмөктөн ары карай кетиргиле. Баары мыйзамдуу Андай түрдө деп жазыш сүйлөгөн керек. кетиргиле да. Биз Кытай Кыргызстан мамилесини, достук мамилени, мындан ары стратегиялык мамилени күчөтүп, өркүндөтүш үчүн колдоп атабызбы же эмне каршы чыгышыбыз керек беле биз? Иштеш өтө кыйын болуп калды балдар. Көпчүлүксүңөр. Түшүнөм. Бир сөздүн жарымын угуп, жарымын укпай туруп деле асыла бересиңер, аны да түшүнөм. Силердин айтып аткан маселеңер, эгерде жыйында болсо, жыйын бүтүп, талкуу бүткөндөн кийин ошол добуш берүүнүн 4 түрүн айтып атат. Ачык добуш берүү, электрондук жабык берүү, анан бюллетень аркылуу деп. Бул жыйындын маселесин айтып атат. Комитет сурамжылоо жолу менен комитет жыйын өткөрбөйт. Чечим кабыл албайт комитет. Адакан Кысанбаевич, мына сиз 42-чи берененин 4-пунктундагы окуңуз. Ал жерде дагы айтылып туруп атат. Эмне деп атат? Сиз астыңызга алың регламентти. Айтпайсың, окуй аласың, окуп койбойсуң ошону. Мен окуй алам, сиз антип, Адакан Кысанбаевич, сизди улуу инсан катары сыйлаган сайын анда күтүп тургула. Мен азыр алдырам ошону. Алдыртың. Эми бул жерде жөн эле сиздин оюңуз боюнча Кытайды колдобой коюшубуз керек беле биз?
колдомоктон колдогула деп атам мен. Бирок ошону мыйзамдуу колдогула деп. Мыйзамдуу азыр төрага Турцияда болсо орун басар өткөрбөйбү. Урматтуу депутаттар, Өткөргөн жок. урматтуу депутаттар, тынчтансыңарбы? Кандай өткөргөн жок. Өткөргөн Биз жок. эми бүт баарынан каршы чыга берсек анда эмне иштебей коелу бул жерде. Каршы чыга берме эмес, баарын колдой бергиле. Бирок жыйын өткөн эмес, кворум болгон эмес, тарап кеткенбиз. Сиздин оюңузча эмне бардык мамлекет менен согуш ачышыбыз керекпи? Кытай менен кетип атат президент. Төө десе бей дейсиңер да балдар. Мен айтып атам, Урматтуу колдогула, депутаттар. бирок ушул жерге келип регламент менен колдогула деп атам. Эми регламент болсо төрагадан кийин орун басар өткөрүп атпайбы? Орун басар да өткөргөн жок деп атам мен. Кворум болгон жок. Урматтуу Тескери депутаттар, кетесиңер балдар, өзүңөр Күн тартибине сүйлөдүңөр, туура өтөлү. дедиңер. Бул Уламбердиевич, жерде кворум болгон жок. Сиз Жыйын эми өткөн мындай жок. да Адаган Кюлсөнбаевич, биз сизди сыйлайбыз, тажрыйбалуу депутатсыз. Мына президент болом деп жүрөсүз. Алла өмүрүңүздү берсин. Но эми бүт мамлекеттин саясатына каршы сүйлөй бербеш керек да. Кичине өзүңүз мына иманды, хадисти түшүнөсүз. Ниетти түздөшүбүз керек. Эми Россияга барсак деле бир нерсени колдобой койсок, Кытайга барсак, биз депутаттардын максаты тышкы саясатыбызды күчөтөлү деп атабыз. Мына мындай сөз болуп атат да, Шайлоо мырза. Бардыгынан каршы чыгайлы анда. Тура кеңилге анда бүгүн дагы кворум кылбай чыгып кетели. Уксаңар, Туруңуздар. жаштар мына экөө баш кошуп атат. Жакшы ниетте, жакшы ниетте. Мен айтып атам, никесин кыйып туруп баш коштургула деп атам. Шариятты жөн койгула, сүйлөбөгүлө шарият жөнүндө. А силер экөөнү үйлөп коюп 40 күндөн кийин келгиле эми. Никесин кыйып коелу деп атасыңар. андай болбойт. нерсе салыштырууга болбойт, Адаган Кюлсөнбаевич. Болбойт, ошондуктан Келиңиздер, шариятты урматтуу мындай депутаттар. койгула деп атам. Күн тартибинде биринчи Биз маселени ниет жөнүндө айтып атабыз. атабыз. Ар бир ишти ниетти тазалап кылыш керек да, баарын эле кара ниет кыла бербестен. Эми неге бул жерге сиз никени кошуп атасыз? Мамлекеттин эки мамлекеттин Болду, Келиңиздер, Болду, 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 баштайлы эми. Баштайлы эми, урматтуу колегалар. Урматтуу колегалар, болду. Отурсаңыз, мен айтып коеюн. Сөзүн жыйынтап коеюн, баарын коеюн. Мына биз мамлекетке мыйзамдарына каршы чыккан жерибиз жок. Биз сиздин алып барууңузга каршы. Өчүрбөйлө, өчүрбөй карап туруңуз, айтып туруңуз. Алып барайлыбы? Өткөндө Жалпырбайлыбы? 12 жылдык билим берүү боюнча Так, эмне болду тарых ошо айтыңыз. эмне болду? Өткөн жокпу? Өткөн жок. Өзүңүз 5 колдой билесиз. Анда мындай кылалы. Ошону мындай кылалы. Комитетке кайтаралы. комитетке кайтарылат. Комитетте каралат. Аны 5 колдой билесиз. Урматтуу, эмне үчүн өткөн жок? Эмне үчүн өткөн жок? Ал маселе турат, ачык боюнча. Эмне үчүн ачык боюнча? Ал Койдуруп жерде кол жете элек. Кол кол топтоло. коюу менен алып кеттик деп атпады беле? Кол толук топтоло элек. Шелек Карабекович. Анда кол койдурбаңыздар мындан кийин. Болду, сүйлөшкөндө Анан эки дагы комитетти бир карайсыз. нерсе. Мындай комитеттин Комитетти жыйындарын карайсызбы? Буйруса. Точно айттыңыз, буйруса эмес, точно айтпайсызбы? Бул комитет менчигиңиз эмес да, айтпайсызбы? Мен менчигим эмес. Улам Болотбекович комитет. Ал жерде мен өкмөттүн администрациянын позициясына карап туруп айтамын. Эгерде киргизе турган болсо киргизишет, киргизбесе киргизбейт. Мен аларды давай киргиз деп кайта Ошондо аз болобу? Сурамызга жол менен жокко чыктыбы? Ал Сол болгон. маселе ошол боюнча турат. Жокко чыга элек. Ол маселе турат. Бирок мен айттым, аталган маселе комитетке чыгат, комитеттен талкуулайбыз. Башка маселе жок. Улам мырза, мындай да 12 жылдык боюнча экөөбүздүн пикир келишпеш чыгып атат ошондончу. Именно ошо 12 жыл боюнча. Башкасынан эмес. Ошонун тагдырын айткыз. Уважаемые Качан келет? коллеги, очень вас призываю всех, давайте вопросы комитета будем решать сами внутри комитета. Давайте вернемся к повестке дня. Спасибо. Урматтуу депутаттар, күн тартибинде биринчи маселени карадык. Бул жерде экинчи жана үчүнчү окууда экен. Аталган маселе боюнча суроолор барбы, урматтуу депутаттар? Индия менен макулдашуу боюнча. Суроо жокпу? Корутундусу, урматтуу депутаттар, сиздерде бардыгыңыздарда бар. Макул деген депутаттар добуш берип коюңуздар. Макул, каршы? Жок. Рахмат. Экинчи маселе күн тартибиндеги 2022 жылдын 7 декабрында Бишкек шаарына кол коюлган Кыргыз Республикасы менен Азия өнүктүрүү банкынын ортосундагы кредиттик макулдашууну саламаттык сактоо жаатында региондук коопсуздукту чыңдоо боюнча долбоор жана Кыргыз Республикасы менен Азия өнүктүрүү банкынын ортосундагы гранттык макулдашууну атайын операциялар саламаттык сактоо жаатында региондук коопсуздукту чыңдоо боюнча долбоор ратификациялоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору экинчи окууга киргизилет. Баяндамачы Батырова Гүлнара Баришевна, саламаттык сактоо министри. Гүлнара